Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Иш илгери программасы Ала Тоо 24 каналында өз ишин баштап турган учуру. Түз эфирде кызматта Тутан Мелисов, саламатсыздарбы? Учурда өлкөдөгү эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда, бирок ага карабастан өлкөнүн кайдыгер карабаган инсандары бир катар иштерди аткарышууда. Айтсак, кечээ жакында эле Кыргызстанда медициналык мекемелерге көрсөткөн ыктыярчылардын жардамдарын координациялоо үчүн Бирге платформасы ишке кирген. Маалыматка ылайык, Бирге платформасынын максаты медициналык мекемелерге жардам көрсөтүү жана колдоо маселелерин чечүү боюнча иш-аракеттерди максималдуу мобилизациялоо. Дал ушул тармакта учурда иштер кандай аткарылып жатат? Биз студиябызга Бирге ыктыярчылар штабынын өкүлү Элдар Шабдановду чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кош келиңиз. Рахмат. Мына ушул платформанын иши тууралуу бир аз токтоло кетсеңиз. Бул Бирге координациондук борбор биздин байкообуздун негизинен келип чыккан нерсе учулган. Анткени мен өзүм дагы мурда ошо биз барбыз кыймылын азыр дагы мурда дагы ошо активдүү бир ыктыярчыларынан болом. Ошондо эле байкаганбыз, баягы биринчи гуманитардык кризисте эле байкаганбыз. Бул ыктыярчы топтор бири-бири менен жумуштарын координация кылбайт экен. Анан өкмөт менен мындай тыгыз байланышта болбойт экен. Анан биз ошол ыктыярчы топтордун баарын башын бириктиргенге аракет кылып жатабыз. Баарыбыз алып барып жаткан иштерибизди координация кылганга, анан жана өкмөт менен, ошо врачтар менен түздөн-түз тыгыз байланышта болуп туруунун максаттадык. Анткени кээде болуп калат, бир эле жерге мисалы үчүн тамакты 5-6 компания алып барып коюшу мүмкүн. Ошол эле убакта башка жерде ал камтылган эмес, тамак алып барылган эмес. Ошондуктан бул жөн эле IT решение керек болот. Ошо биз birge.pro сайтында ошо бетиктерге кандай жардам керек экенин ошол жака жазып жатабыз. Бул ошо сайттын дагы негизи максаты максималдуу түрдө көп киши кошулса, анткени баардык эле маселелер өтө көп. Баардык маселелерин чечкенге ошо ыктыярчы топтор жетишпей калышы мүмкүн. Ошондуктан элдин калың катмары керек ушул жардамга. Жогоруда сиз айткандай, мына алдыга койгон ошол баягы жардам көрсөтүлүп аткандардын баардыгын бириктирүү деп атасызбы. Ушул учурда дал ушул платформа өзүнүн максатына жеттиби? Толугу менен жете элек, анткени ачылганыбызга бир эле жума болду түзүлгөнүнө. Азыр эң чоң маселелер бул жерде мисалы үчүн коомдо кандай суроолор болуп атат. Кайсы жерде орун бар, бош орун бар? Дары-дармекти кайсы жерден алабыз? Бул өлкөдө жок. Анан кийин кимдерге кандай жардам керек экен, кайсы врачтарга кандай тамак аш керек экен, кандай транспорт керек экен. Анан калган вопростарда медиктер жетишпейт. Анан туура кантип дарыланабыз деген ошо эң чоң суроолор болуп атат. Ошондуктан ушундай кризисте болуп атабыз. Азырынча биз мамлекет менен тыгыз байланышта болуп, ошо маалыматты алганга аракет кылып атабыз. Канча бизде стационар бар, ал жерде канча киши иштейт, канча оборудование бар. Анткени жардам беребиз дегендер бар, бирок каяка алып барабыз дегенде биз дагы жообун билбей калып атабыз. Анткени ошондой бирдиктүү бир система, база жок экен. Ошону мамлекеттен азыр алганга аракет кылып жатабыз. Максатына кайсы тараптан жетти? Бул тамак аш тарабынан жетти десек болот. Сонун бир таблица түзүлдү, ушу биздин ыктыярчылар кылып атат. Азыр билебиз Бишкекте канча стационар бар экенин, кайсы жерде канча киши тамактанат экенин. Алар чын эле тамакка муктажбы же өзүлөрүнүн кухнясы бар, анан жөн эле сурап жатышабы? Ошол тараптан максатына жеттик. Ошо бир 6-7 максат койгонбуз, ошонун жарымына жетти, жарымы жете элек. Бирок убакыт дагы бар, анткени ачылганыбызга аз эле болду. Ошо өкмөт менен тыгыз маалыматты алууга жана ошо ыктыярчылардын дагы башын бириктиргенге аракет кылып жатабыз. Мына ушул ыктыярчылардан көбүнчө кандай баягы жардамдар келип жатат сиздерге? Тамак аштан сырткары, дары-дармек, андан башка дагы түрдүү запростор болот экен. Электрик керек болот экен, сантехник керек болот экен, жүк ташыган машинелер керек болуп атат. Анан мындай стандарттуу эмес запростор бар, мисалы үчүн чака берип тургула, вешалка берип тургула дегендер. Ошонун баарына жалгыз гана ушу тамак жасаган ыктыярчылар топтору жардам бере албайт. Же болбосо жалгыз гана транспорт берген ыктыярчы топтор жардам бере албайт. Бияка ошондой уже калың элдин жардамы керек да. Ар кандай жардамдар керек сурап атышат. Бирок эң эле көйгөйлүү маселе азыркы учурда өлкөбүздө ошо медицина кызматкерлердин жетишсиздиги жана дары-дармектин жетишсиздиги болуп жатат. Бул тарапта өкмөт менен чогуу иштебесек, бул жерден биз эч нерсе кыла албайбыз. Мунун негизи өкмөттүн маселеси. Бирок ошо бизге эгер айтса, мына могул жерде бизге кол жетпей атат, киши жетпей атат, ушуну тизмени түзүп берген кишилер барбы дей турган болсо, биз бергенге даярбыз.
Анткени ал жерде да көрүп атабыз, ушу өкмөттүн өзүндө дагы, Минздравдын өзүндө дагы көп кишилер ооруп, жакындары ооруп, жумуштарына көңүл бере албай атканын байкап атабыз. Эми бул жерге жардам бергенге биз даярбыз, ыктыярчылар. Анан дары дармектер боюнча дагы кайрылып жатышат да, мисалы бүгүнкү күндө бул дары жетишпей атат, бизге керек болуп жатат депчи, алар андай жарандарга кантип жардам берип жатасыздар? Биз жанагы Бирге Чекит Про платформасында кимден кандай түшсө запрос, бирок ошо врачтардын өзүнөн да, анткени мошенниктер да жазып калбасын деп, ошо врачтардын өзүнөн түшкөн болсо ошолорду киргизебиз таблицага. Ошол эле убакытта ошол жерде кнопка бар. Мен ушул задачаны аткарам деген кнопка бар. Ошону каалаган Кыргызстан жараны басып, аты жөнүн калтырып, мен ушул жака берет элем, мынча кислородный концентратор, мынча ивел берет элем дегендерде болуп атат. Бүгүн эртең мен эки ошондой чоң жардам берем деген кат келиптир. Аны буюрса ошол задачанын автору менен ошо аткаруучуларды экөөнү бириктиребиз биз, ошо координациондук борбордун максаты ошол. Бүгүнкү күндө өзүңүзгө маалым болгондой эле мына дарынын жетишсиздиги байкалууда, бирок ошол сиздердин сайтыңызга кирип караганда мына жок дарыларды кээ бир адамдар таап калып атат да. Мисалы ошолорду каяктан алып жатышат? Алар кайсыл бир мамлекеттен алдырып атышабы же? Баары сырттан алып келип атат. Мисалы үчүн Кликсан деген дары Москвада 2,5 миң рубль болсо, бул жерде дарыканаларда 8625 сом болуп атат. Бул дарыканаларда. Эгерде жанакындай жеке адамдар, перекупщиктер болуп алып сатарлар сата турган болсо, 17 миң сомго чейин чыгарып кетишет ал баанычы. Ошондуктан бул өтө көйгөйлүү маселе болуп жатат. Муну президентибиз эле башка өлкөлөрдүн башчылары менен байланышып, самолеттор менен алып келсе жакшы болот эле. Анткени ортодон биринчиден адамдар эмне менен дарыланышты билбей атат. Экинчиден ошо билип алгандар билип атат да, жанагы антикоагулянттар өтө маанилүү экен, Кликсан, гепарин деген, алар таппай атышат, ал үчүн баа өсүп кетип атат. Муну тездетсе өтө жакшы болмок. Сырттан алып келип атышат. Контрабанда болуп калып атабы таможняда, кандай растаможка болуп атышат, мен аны билбейм, бирок бул дарылар өтө эле керек. Мен өткөндө да сунуштап кеттим беле, ошо өлкө же өзү алып келсе самолеттор менен, жанакы фарм компанияларга байланыштуу болбой, ошолорго мындай көз каранды болбой, өзүлөрү алып келип, же болбосо Кыргызстандын бардык жаранына именно ушундай 5-6 позиция керек болуп атат. Күчтүү жанакы антибиотиктер, анан кийин антикоагулянттар. Ушуларды алып келе турган болсоңор, анда растаможканы жеңил кылып беребиз десе, элдер өзүлөрү заказ кылмак да. Анткени ушу 5-6 компания бар алып келип аткан, аларды фарм компаниядан сырткарычы. 5-6 эмес, көп кишилер алып келип атат, бирок аларды угуп атабыз, кээде таможняда проблема болуп калат. Ошол эле убакта бияктан адамдардын өмүрлөрү кыйылып атат, ошол дары-дармектер жетпей. Же болбосо акча жок дей турган болсо, анда элдер акча чогултуп алып келмек, эгер мамлекет өзү алып келе десе. Бирок кечээ Мурдайөнү вице-премьердин отчетун уктук, акча бар экен, 148 миллион доллар колдонула эле экен дагы, ошо 2 миллион доллар эле колдонуптур. Менин оюмча муну ыкчам тездетиш керек. Жакшы, анан мына сиздердин бүгүнкү күндө платформаңыздарда, өткөзүлгөн платформада дагы кандай дарылар керек болуп жатат? Элдерден баягы суроо талап күчөгөн дары барбы? Мына ушул сиз жогоруда айтып кеткен баягы гепаринден сырткары. Эң эле керек болгон ошол эле. Кликсан, гепарин жана аналогдору, Флинокс деп атышат, Аксапар деп атышат. Анан күчтүү антибактериальный, мен өзүм врач эмесмин, ошо акыркы протокол менен таанышып эле ошондон айтып атам да. Левофлоксацин, оксифлоксацин деген ушундай дарылар керек болуп атат. Негизи эң эле маанилүү ошолор экен да. Анан жанакындай парацетамол, ушундай сыяктуу калган дарылар, жанакы тайлалхот дегендердин азырынча алардын кереги деле жок. Жанакы дексаметазон, эбуфил деп атап, аларды албагыла деп атпайбы? Аларга талап деле жок азыр. Башында эң биринчи протоколдор туура эмес болгон, анан кийин өзгөртүшкөн да. Ошо кээ бирөө ошо эң биринчи протокол менен дарыларды улантып атышат, ошондуктан туура эмес дарыларды алып, сатып алып, издеп жүргөндөр да бар да. Бирок акыркы протоколдор боюнча ошо антикоагулянт, антиагрегант, антибактериальныйдар да, антибиотиктер. Керектүү адамдарга сиздер тараптан кандай жеткирилет? Же алар телефон аркылуу чалып эле өзүлөрү келип алып кетишет? Биз эми ыктыярчы топ эмеспиз да, биз координациялык борборбуз да. Азыр жакшы көрүнүш болуп атат, ушу жерлерде азыр район, область болуп уже ыкчам кичи топтор түзүлүп жардам берип атышат. Мен мисалы үчүн Түп районунан болом. Мен бул координациондук борбордон сырткары азыр ушу Түп районуна жардам берүү боюнча да аракет кылып жатабыз. Ал жерде ошо акимдер, айыл өкмөттөр, жарандык активисттер, меценаттар баары чогулуп, өзүлөрү эле кыска убакыттын ичинде
мамлекеттен, борбордон эч нерсе күтпөй эле эмне бар экен тизмесин билип алышта, канча ФАП, канча ГСВ бар экен. Анан байкелер ким жардам берет дегенде өзлөрү акча чогултуп, азыр ушу Бишкектен дары-дармек алып барып жиберип атабыз. Ошондой сыяктуу эле ар бир райондо уюшса, менин оюмча эффективдүү болот. А биздин максат болсо көбүнчө азыр Бишкекке жардам берип атабыз дагы, бирок Кыргызстан боюнча азыр базасын түзүп атабыз. Анан аларга маалымат керек болот. Кайсы жерден акчалан чогултушат, анан кайсы жерден мисалы үчүн СИЗ, защитный костюмдарды ала турган болсок, биз базасын даярдап койдук. Кайсы жерден медикамент ала турган болсо, алардын базасын даярдап атабыз. Анан оптовый поставщиктердин. Биздин жардам негизи ошондой координацияда, анан маалымат топтоп, маалымат менен бөлүшүүдө болот да. Анан ошо региондорго биздин платформага доступ беребиз, аларга логин, паролун беребиз. Алар дагы ошо өзүнүн региону боюнча, мисалы үчүн Ошто белгилеп туруп эле, жалаң гана Ош боюнча запросторду киргизиши мүмкүн да. Ал жерден ыктыярчылар табылып атат азыр. Жакшы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Алато 24 каналында иш илгери программасын көрүп жатасыздар. Биз бүгүн мына ошол мындан бир канча күн мурда Бирге платформасынын иши тууралуу сөз кылып жатабыз. Эгерде мына ушул тармакта кызыккан суроолоруңуз болсо, анда бизге түз байланышка чыгыңыз. Шаарыбыздын коду 0312, ал студиянын номери 670476. Мына айтсаңыз, ушул платформада, Бирге платформасында буга чейин бир кыйынчылыктар жаралып, ага бир өзгөртүү киргизүү тууралуу да ойлонуп көрдүңүздөрбү? Биздики күн сайын стратегиябыз, жумушубуз алмаштырат. Анткени биз өзүгө бөлүп алганбыз. Мына тамак аш, транспорт, медикаменты, медоборудование деп бөлүп алып башында иштеп баштаганда бизге кийин белгилүү болду, бул менен гана чектелбеш керек экен, же болбосо могу транспорт маселеси чечилген экен, биз ал жерге көп кийлигишпей эле койсок болот экен. Мисалы депутат Маалим Маматалиев штаб түзбөдү, народный штаб деп ошо водительдерди, айдоочуларды бир группага алып. Алар жакшы жумуш аткарып атыптыр, ал жерге көп деле керегибиз болбой калды. Бирок ошол эле убакта мисалы үчүн азыр маалымат жетишпегендикти, туура кантип дарылануу боюнча, анан дары-дармектикин ушундай аябай жетишпей аткандыгы, ушулар маселе болуп кетип, биз ошого көңүл буруп атабыз. Күндө өзгөрүп атат. Анткени биз башында ар бир больницадан, ар бир обсервациядан маалыматты ким алат деп билбей атканбыз. Анткени өзүбүз здравоохранение системасында иштеген эмеспиз да, биз деген башка сферадан келгенбиз. Бизге маалымат керек болчу. Ал жерде канча киши бар, канча ИВЛ бар, канча дары-дармек жетпей атат. Аларга чалсак эле биз Минздравга бергенбиз. Минздравга чалсак, жок бизге бербейт алар деп. Анан кечөө эле билдик, фонд алат экен ушундай маалыматты. Фонд обязательно медицинское страхование. Эми бүгүн ошо өкмөткө барып кайрылалы деп атабыз. Бизге маалымат берип койгулачы ачык. Канча больница бар. Биз дагы келип бизден да сурап атышат да. Мамлекеттен да сурап аткандыр, бирок мамлекетке кайрылбайт да көбүнчө ыктыярчылар. Анткени аяктан кайсы эшикке такылдатып жүрөт билбейт да кимге кайрылаарын. Ошондуктан же түздөн түз өзлөрүнүн районда болсо, райондук ошо акимдерине, главврачтарына кайрылышат. Же болбосо чет өлкөдө жүргөн кишилер бар, алар Кыргызстанда системаны жакшы билбей калышкан, кайсы райондо кандай болуп калган. Ошон үчүн алар бизге кайрылышат. Биз ушундай акча чогулттук эле, ушул жактагы диаспора мисалы үчүн Финляндиядагы, Швецияга диаспора. Силерге акча жөнөтсөк, силер ошо кимге кандай жардам керек болсо өзүңөр алып барып коесуңарбы? Мындай адресность болуш керек да. Туура чын эле муктаж болгондорго жардам бериш керек. Анан ошондуктан биз ошондой маалымат база топтоп атабыз. Жакшы. Азыр бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Атыңызды Менин атым Жупар. Менин атым Жупар, мен Бишкектен звонтоп атам. Элдияр, ушу Элдияр балага суроо берейин дедим эле. Ушу иштеген ишиңерди аябай жакшы кылдыңар. Эми мен просто бир сөз эле айткым келип атат да, берген жардамдын баарын ушу кимге берип атат? Ооруган кишинин баары өз акчаларына сатып атат. Элдияр, ушу баарын өз колуңарга алып, ушундай ыктыярчылар ооруган адамдарга ошо берген жардамдарды өз колуңар менен алып барып берсеңер болобу? Например, дневной стационарда монча киши ооруп атат. Ушуга ушу керек экен деп. Менин угушума караганда ушу берип эле атат жардам, келип эле атат. Бирок бүт баары тең өз акчаларына алып атат. Мына телевизордон көрүп атасыңар, очередь деген кандай болуп атат. Рахмат сизге. Сиздин сурооңуз бизге түшүнүктүү болду. Ушу бага, ушу Элдияр ушу колуна алса жакшы болот эле ушуну. Тартипке салып бир нук менен берсе жана бергендерди оорулууларга. Жапар чоң рахмат. Кошулам сөздөрүңүзгө. Ошо дары-дармектер чын эле муктаж болгондорго жетип атабы, жетпей элеби деген да чоң маселе. Бирок биз ошо ишеништин негизинде иш алып барып атабыз. Биз алып барып ошо врачтарга тапшырып берип атабыз.
Эми анча-мынча имиштер болуп атат, врачтарды ичинен дагы сатып коет экен башка бирлерге дегенчи. Эми 100 врачтын баардыгы андай болбосо керек, бирок болсо керек, ошентип баштаса керек деген үмүттөбүз. Бирок азыр врачтар кандай сөздөрүн айтпаш керек, аларга только ыраазычылык айтышыбыз керек, колдоо көрсөтүшүбүз керек. Эми 1-2 кишинин айына баарын жамандаган болбойт. Биз жарандардын колдоруна бере албайбыз, ал дары-дармектерди алып келгендерди. Биз ошо врачтарга алып барып беребиз, больницаларга. Анткени жарандар оор акыбалда ошо ооруканаларга келип атышпайбы? Жарандардын өзүн берип койсок, алар балким туура эмес сайып алышат, туура эмес ичип алышат, ошо протоколго жараша болбой калып атат да. Эң негизги маселе жыпаржы бул жерден статистика болуп атат. Биз ошо өзүбүз өкмөт менен бүгүн байланышып сунуштайлы деп жатабыз. Же ошо өкмөттүн өзүнүн ресурстарын колдонуп, ар бир обсервацияга бирден киши коюп, канча киши келип атат, канча киши чыгып атат, ошону бир ачыкка чыгарып койсоңор. Же болбосо, керек болсо биз ыктыярчыларды чакыралы, бирок ал жерде бир тобокел бар да. Ал все-таки красная зона болуп атпайбы? Ал жерге барса биздин ыктыярчылар ооруп калса эмне болот? Алардын тамак аштары, ошо жанагы костюмдары, транспорттары камсыз болобу? Эми аны ыктыярчылар деле камсыз кылып берет, бирок ошо эң эле чоң ошо тобокелде ооруп калса кандай аларга. Ошон үчүн биякта ошо ичинде медсестралар, дары ошого майын алып жүргөн кишилер ошо статистиканы киргизип берсе, муну айта кетет турчу нерсе, азыр өкмөт өзү дагы платформа даярдап атат, ошо күн сайын кайсы жерде канча бош орун бар экенин киргизип турганга. Аны иштеп атышат, бирок ошого киши даярдаш керек да. Бирок жыпаржы жалпысынан өлкөгө келген дарылардын саны өтө аз болуп атат. Мисалы үчүн биз 6,5 миллион киши болсок, 1 миллион сыртта болсо 5,5 миллион ичинде. Ооруп аткандар бүгүн 10 миңге жетти. Анан кечээ эле прогноз чыкты, эң оор күндөр дагы алдыда. 80, калкыбыздын 83%-на чейин оорушу мүмкүн деген прогноздор бар экен. Бул жөнөкөй сырттан келген кишилер айткан сөз эмес, бул биздин эксперттер менен, американский вирусологдор менен чогуу прогноздолгон нерсе экен. Азыр аябай ушу популярный болуп атат. Демек бизде дагы миллиондогон кишилер тилекке каршы ооруйт, бизге да дары көп керек болот. Биз жөн эле координациондук борборбуз, биз Кыргызстанды монтип дары-дармек менен толтуруп сала албайбыз. Муну сөзсүз өлкө башы өзү киришип чечиле турчу маселе. Рахмат, кийинки көрөрманыбыз бар экен, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду узата берсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Урматтуу жол түз эфирде алып барып жаткан балдар. Мен Баткен областынын Кадамжай районунан чыгып атам. Мен Орозбек айылында женсовет болуп иштеймин. Аты жөнүм Алибаева Тазагүл. Мен ушул айылдагы айымдарды кече 3-4 күн мурда уюштуруп, эми ушу мамлекет ушундай маалда мамлекет бербеди деген немеден сөздөн алыс бололу, эми бардыгыбыздын колубузда бар, азыр пышыкчылык мезгил деген ой менен кичине акча жыйып, өзүбүзчө да эми өзүбүз инициатива көтөрдүк, ыктыярлуу топ түзүп. Анан ушул өзүбүздүн айылыбыздагы больницага жардам берсекпи деп кече врачыбыз менен макулдашып, бизге мындай аппараттар эме керек болуп атат да, пульсоксиметр дейт. Ооба, небулайзер дейт. Анан передвижный кварц дейт и респиратор мед кызматкерлери үчүн. Мана ушуну бир ортомчусу өзүнүн наркында биз эми ушу өзүбүз айымдар, энелерден, апалардан жыйылган акчага ушуларды алып, ушу бирин эки адамга болсо дагы өмүрүн сактап калганга жардамыбыз тие экен деген максат менен мана ушул иш-чараны жүргүзүп атабыз да. Ушуну кантип алсам болот? Акча азыр менин колумда турат. Түшүнүктүү. Мен аялдар кеңешинин төрайымы болом. Мен дагы ушул ыктыярлуу топту түздүм, Элдиярга окшоп. Рахмат, түшүнүктүү айдайжа, чоң рахмат. Ушинтип ушу региондордо өз ара чогулуп ыкчам аракет кылбаса, азыр борбордон бир нерсе күтүп кереги жок тилекке каршы. Тазагүл, Алибаева Тазагүл эже. Рахмат. Ушундай маалыматтар көп болуп атат да, каяктан алабыз дегенчи, акчаны чогулуп койшот, каяктан алабыз. Ошон үчүн биз сонун база түздүк, бирок ошол база Бирге Чекит Про сайтына кире элек, буюрса бүгүн киргизебиз. Биз аны өзүбүздүн социалдык аккаунттарда жыйнап атканбыз. Бирге Чекит Про Инстаграмдан, Телеграмдан, Фейсбуктан карасаңар, ал жерге чогулган, бирок кечээ чогулуп сүйлөшүп, ал страничкада дагы мынтип баракчаны өйдө көтөрүп, былай көтөрүп издеген да оор экен, ошондон ошо сайтка киргизип коелу дедик, единый база. Буюрса бүгүн кечке чейин киргизгенге аракет кылабыз. Айтишникибиз ошону даярдап берди, ошондой мүмкүнчүлүктү.
Ошадан карап алсаңыздар болот. Сиз ушу бирге Check-it Pro'го кирсеңиз, Telegramга өтүп кетесиз. Ушу Telegramдан сурасаңыз, качерден алсак болот десеңиз, сизге жооп берип коебуз, ошо базаны жиберип коебуз. Бүгүн кечинде буюрса жалпы калкыбызга дагы ал доступный болот, ушул база. Ана бир жерде айта кете турчу нерсе, абдан жакшы нерсе кылып атасыңар, айылда ошо акча чогулуп, ошо заказ берип атканыңарга. Бирок биз дагы ошо өзүбүздүн районго жардам берип акча чогулталы деп атканда, анткени көп запростор керек экен, көп муктаждыктар керек экен, а биздин чогулткан акча ошонун бир эле бөлүгүнө жетет экен да. Көрсө ФОМС акча бөлөт экен. Ар бир районго каралган экен бул нерсе. Ошондуктан акимдериңерге, айыл өкмөттөргө айтып койсоңуздар, ошо ФОМС менен байланышып, биздин районго канча каражат каралды эле деп уже сурай берсеңер, анткени биз сурасак, силерге каралган, которуп койдук 5-күнү. Ыкчам түрдө тендер жарыялап, уже ала бергиле деген бизге сунуш келди. Биз чогулткан акча кенедир акча болуп калат экен. Мамлекетке келген чоң акчалар бар да, ошолор таратылат экен, ар бир районго каралган экен. Ошондуктан ФОМСтон да сурагыла акчаңарды. Анан тез ыкчам түрдө жанагындай тендерлерге катышып, азыр тендердин да оңой жолдору бар. Именно ошо чрезвычайный ситуация болгондо бир аз жеңилирээк кылып өткөрсө болот. Ошондуктан ошо акимдериңерден, айыл өкмөттөрүңөрдөн талап кылсаңар, тез түрдө ошо тендер уюштурсын. А биз болсо поставщиктерди беребиз. Бизде карабайбыз. Мен поставщикмин деген баарын тегере киргизе бергенбиз, өзүңөр чалып тандап аласыңар ал жерден поставщиктерди. Каалаган номерден байланыша аласыңар. Чоң рахмат сизге, Элдар мырза. Убактыңызды бөлүп келип, ушундай маек куруп бергениңизге рахмат. Ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ардактуу телегөрүүчүлөр, биз жогоруда ыктыярчылардын жардамдарын координациялоо үчүн түзүлгөн бирге платформасынын анын иши тууралуу сүйлөштүк. Биздин суроолорго аталган ыктыярчылар штабынын өкүлү Элдар Шабданов болду. Сиз көрүп жаткан Ала Тоо 24 каналы экенин эсиңизден чыгарбаңыз. Биз менен бирге болуп акыркы кабарларга назар салтыңыз.